Қолдо жасалған бұл бұт киімден өңі да табиғи. Сары түс өріктің қошылмасынан алынған. Әлеми күрең түстісі жаңғақтың қошылмасынан даярдалады. Мұндай бұйымдар Алай жана Чоңалай районындағы чевер айымдардың қолынан жасалады. Насихат алғаш студенттердің бұйымдарын коллекция қатары шығарған. Жыл өтіп киізден даярдалған түрді сумкалар, аксессуарларды шардағы қардарларға таныштыра бастаған. Атамекендік өндірісті қолдау менен элет жеріндегі айымдарды иш менен қамсыздоо мақсаты ишкердікті баштоого түрткү болгон дейт насихат. Аял кишилерди колдоо болгон үйүндө магазин ачкан кезде. Ал учурда студенттердин коллекциясы таз кийим дагы бар болчу, ошол учурда аксессуар дагы бар болчу. Барып уже Алай менен иштеше баштады. Жергиликтүү аялдарды окутуп үйрөтүп, кол өнөрчүлүктө стандартка жооп берген качествадагы нерселерди жасап келип сатуу болгон да. Ошол мезгилде алар алып келишкен магазинге, биздин магазинге алып келип, коюп башташкан эң биринчи тапочка менен моундай шырдактардан баштаган болчубуз. Аларды коюп баштаганбыз башында. Андан кийин эле уже көбөйө баштады. Алар көбүрөөк тренинг өтүштү, ар кандай түрлөрү келе баштады, мисалы буюмдардынчы. Бул дүкөн нукура азыктарга толгон. Атамекендик өндүрүштөгү товарлар бир гана студенттерди эмес, жергиликтүү тургундарды да кызыктыра баштаган. Майрамга жакын бул жерге айымдарга оригиналдуу белек издегендер келишет. Беш жыл аралыгында табыйгы түстөргө боелгон нукура кийиз буюмдары өз кардарларын тапты. Элеттеги айымдардын колунан жасалган кийиз, шырдак, сувенирлер, капчыктар, белек буюмдары сатылып, учурда бул киреше аркылуу 170 аял жумуш менен камсыз болду. Алардын мисалы ар кемеси группага бөлүнгөн. Мисалы, бир группа шырдак жасайт, бир группа тапочка жасайт, бир группа сумка жасайт. Ушундай кылып бөлүнгөн дагы ар ким өзүнүн ишин аткара берет. Мисалы, биз заказ беребиз. Бир эле биз эмес, бизден сырткары дагы алардын сатып алуучулары бар да. Базарда, ошол эле учурда, башка жерлерде дагы точкалар менен иштешет. Бул жерде азыр аялдардын ошо эң биринчи колдоо болгон. Себеби дегенде билесиздер, Алайда көп жумуш, мисалы, ордо жок болгонуна байланыштуу, үйдө отургандар. Айыл жериндеги айымдарга окутуу да жүргөн, анын натыйжасында шырдак, кийиз, бут кийимдерди жасоонун ыкмалары сапаттуу боло баштаган. Алай жана Чоңалайда өндүрүлгөн бал Японияга экспортталса, айымдардын буюмдары Франция жана Германияга чейин жеткен. Айымдардын өзүн өзү каржылоосуна кол өнөрчүлүгүн өркүндөтүүгө багыт берген жаш ишкер айым Насихат Исмаилованын максаттары бийик. Адам ийгиликке жетүүсү үчүн артка кайтпоо керек деп белгилейт ишкер айым. Артка кайтпаш керек. Эң биринчи айтканым ошо, артка кайтпаш керек. Себеби дегенде биз башында баштаганда 2 жыл мындай эч кандай зарплата алган эмеспиз. Себеби дегенде өзүң баштаган кезде өзүң ишиң жан дүйнөң менен иштешесиң да 24 саат иштейсиң, мисалы уктабайсың. Себеби дегенде надо как-то аренданы төлөш керек, анан кол иштеген адамдарга айлык төлөш керек. Ушул үстүнө иштеп 2 жыл мисалы айлыгы жок эле иштегенбиз. Но артка кайтканга бардык мезгилде артка кайтканга оңой да. Алдыга жылыш бир аз кыйыныраак, но ошол эле учурда жылынган мүмкүн. Каарманыбыз мындан кийин да токтоп калбай, жергиликтүү тургундарга атамекендик өндүрүштү колдоого алуусуна түрткү берсем дейт. Экологиялык таза продукцияларды колдоо жасалган буюмдарды көтөрүү менен экономиканы чыңдоого болот. Ал үчүн тынымсыз эмгектенген ишкер айым артка чегинбей, алдыга умтулуу гана ийгилик алып келерин ишенет. Махпурат Алибаева, Шахрух Эминжанов, Ош Пирим жаңылыктары.